Жетинчи күнү чачын аласың, анан таразага тартып салмаганча күмүш бересиң. Жетинчи күнү чачы таза алынган баланын акыл эси, ден соолугу күчтүү болот экен. Муну издеп чыкты Британиядан. Көзү өлгөнгө чейин жакшы көрөт экен. Жетинчи чач алынган ушундай хак. Мен таң калдым, эсим болуп калды. Кадимки эле кырып алат, э? Ооба, Лондондо, ушу Америкада бирөө баласы төрөлүп, анан жетинчи күнү чачын алдырып, анан доктурга апарат экен аларды. Апарса, доктур текшерип, чачын көрүп таң калыптыр. «Сен билип алдыңбы?» — дептир. Анан тиги айтыптыр: «Эмнени билип алдым?» — десе, «Чач алдырганын пайдасын», — дептир. Анан эмне болуп кетти десе, айтыптыр: «Биз», профессор экен да, «илимий изилдөө жүргүзүп, бала жетинчи күнү чач алынса, ден соолугу мындай мындай пайда экен деп, 15-20 жылдан бери, көп жылдан бери изилдөө жүргүзүп, жыйынтыкка жеттик, жарыялай элек болчук. Сен ошону билип алыптыр деп коркуп кетипмин секретибизде». «Жок, муну пайгамбарым айткан», — дептир. Ошо төрөлгөндө жетинчи күнү чачын алдырган сүннөт болот деген. Таң калып, анан мусулман болбойбу адамдар. Мына, чачын алдырып, таразага тартып салмаганча күмүштүн пул, ашып кетсе 200 сом пул, аны бересиң. Кийин эркек болсо эки кой, кыз болсо бир кой союп, анан эмне кыласың? Акыйка өткөрөсүң. Кааласаң, этин бүтүн тарт, кааласаң, сөөгүн чагып тарт, айырмасы жок. Сөөгүн сөзсүз түрдө сындырбаш керек деген ал милдеттүү эмес. Болгону эми ырым кылып эле, эми сөөгү бүтүн болсун деген маани. Болбосо жиликтерин майдаласаң деле боло берет. А жок болсо шарт эмес, болуп калса. Ошону үйдүн ээси жейби же жебейби? Жей берет, тоюшунча жейт. Кааласа, жалаң өзү жейт, кааласа, эл чакырып берет, айтор кан союлушат. Анан жетинчи күнү болбосо, 14-күнү, ал болбосо 21-күнү, андан кийин мөөнөтү жок, 30га чыкканда кылсаң деле боло берет. Атаң акыйкаңы өткөзбөй калса, мына бүгүн кылсаң, жеп кетебиз биз, а болбосо айла жок.